Бүгүн биздин мачтибизде дагы Ассалам мечити, Нуркут участогундагы мачит. Биз мына ушул жерде көп иштерди башынан аягы чейин ушул жерде аткарып атабыз. Буга бизге мына ушу эң негизги себепчи болгон Али балабыз. Али көп жардамдарды берип атат. Акыркы күндөрдө мына кафель үчүн дагы 20 000 сомду азыр жумшап, мына азыр көрсөңүздөр, мына азыр кафель уста дагы, уста иштеп атат, жарымы бүтөйүн деп калды, жакында бул да бүтөт. Дагы 20 000 эсебинен дагы бул жерде дагы мына тепкичтерибиз оңдолот экен, башка иштерди дагы Али аткарып, баардыгын бүтүрүп берем деген убадасы бар. Калган Аллах Таала ушу абасынын атынан берип атат экен, Алла ыраазы болсун. Рахмат. Ден соолугуңуз чың болсун, өмүрлөрүң узун болсун, иштериңде ийгилик болсун, тапканың дайым баракалуу болуп, элдин ушундай кызматында жүрө беришке Кудайым. Аллаху акбар. Рахмат, Чамбала Али балам. Тынч бол балам. Рахмат, катта рахмат сага.